Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 12 март 2026 жыл, туугандар, Бишкек шаары. Алдыда биз сиздерге курс валют жана алтын баасын көргөзүп беребиз. Биз менен болуп, каналды колдоп, бирден лайк басып, кирип көрүп туруңуздар. Анда эмесе кеттик, туугандар. Бул жер Бишкек шаары, Моссовет. Ушул Монастырь акча алмаштыруу жайынан баштасак, туугандар, доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 40 тыйын, рубль 1,10 экен, тенге 0,177, лира 2 сом, фунт 117 сом, юань 12 сом 70 тыйын. Бунун жанындагы Мурас акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 30 тыйын, рубль 1,097 экен. Бул жак ылдыйраак алып, ылдыйраак сатып атат, туугандар. Мына, 1000 рубльду ушул жерге өткөзсөңүз, 1097 сом болот экен, сатып алсаңыздар, 1000 рубль 1107 сом. А бул жагында болсо, туугандар, мына, көрүнүп турат өзү эле, 1000 рубль 1101 сом экен, сатып алсаңыз, 1000 рубль 1111 сом. Мына, караңыздар. Финка банк: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1,10, тенге 0,17 тыйын. Финка банк. Банктарды да көргөзүп коебуз, туугандар, чогуу. Мынакей, Партнердо доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 40 тыйын, рубль 1,10 экен, сатуу 1,11. 1000 рубль 1100 сом, эгер өткөзсөңүз. 1000 рубль сатып алсаңыз, 1110 сом. Исламик банк: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100 сом, рубль 1,09,5 тыйын, сатуу 1,12 тыйын экен рубль, тенге 0,172. Эко Исламик банк. Туугандар, мынакей, ушул жерде алтындын баасын билебиз. 1 граммды 15 777 сом 50 тыйындан сатып алып атат. Мынакей, бүгүн 12 март 2026 жыл, саат 9дан 56 мүнөт өттү. Бул жер дүкөн, Бишкек шаары, алтын, Кыргыз алтын, Абдымомунов 195. 2 граммды 30 320 сомдон алат, 5 граммды 74 229 сом 50 тыйындан алат, 10 граммды 147 225 сом 50 тыйын, 20 граммды 293 599 сом 50 тыйын. Алыныш жагы кечээге караганда бир аз түшүп калыптыр. Анда, туугандар, сатылыш жагы, кимде ким алам дегендерге: 1 граммды 15 998 сом 50 тыйын, 16 000 болоюн деп калыптыр, 2 граммды 30 714 сом, 5 граммды 75 120 сом, 10 граммды 148 845 сом, 20 граммды азыр көргөзүп беребиз. Мынакей, иш убактыларын көрүп алсаңыздар болот. Бул жер 2 күн иштебейт, жекшемби жана дүйшөмбү күндөрү, калган күндөрү иштейт. Ушул жерден аласыздар, кайра ушул жерге сатасыздар. 20 граммды 298 000 сомдон сатып атат, туугандар. Мына, калгандарын шашпай токтотуп көрүп алсаңыздар болот. Бул жер куйма алтын, туугандар. Курс плюс: бул жерде доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 30 тыйын, рубль 1,103 экен. 1000 рубльңуз ушул жерде 1103 сом болот, достор. Юань 12 сом 50 тыйын, сум 0,0072. Аба ырайы ачылды, туугандар, бирок суук. Кандай болбосун, биз сиздерге көргөзүп берип турабыз. Андыктан каналды колдоп, каналга катталып, көрүп туруңуздар. Тапканыңыздарга береке берсин. Эң башкысы, ушу менен видеону жыйынтыктайбыз, туугандар. Өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө келип көргөзүп бергенге аракет кылабыз. Достор, Бай Түшүм банкты көрсөтөбүз. Бул жерде доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100 сом, рубль 1,10 экен, сатуу 1,13, тенге 0,015 5 экен.